Колючка. Колючка. Германияның жаратылышты қорғау союзы ұйымы Қырғызстандағы жапайы жануарларды қорғау бойынша ішін 1994 жылы Қырғыз Республикасында бастаған. Ұйымдың ішмердүйлігі жоғалып бара жатқан жануарларды қорғауға, қорғалушы жаратылыш аймақтарын түзуге жана аймақтарды туруктуу өнүктүрүүгө багытталган. Андықтан экосистеманы бузбай келечек муунга өткөрүп берүү негизги максаттардын бири болуп Су шарт. Минуточку, давайте одну. 27 июнда Гемин районунун Сулуу Терек жайлоосунда жабыркаган жапайы жаныбарларды калыбына келтирүү борбору ачылды. Анда жараланган жапайы жаныбарлардын оорусун айыктырып, кайра жаратылышка кое беришет. Борбордун ачылышына Германиядагы Кыргызстандын элчиси Өмүрбек Текебаев, саясатчы Канбек Иманалиев, Жогорку Кеңештин депутаты Эмиль Токтошов, Экология министрлигинин бөлүм башчысы Бузурманов Бекбатыр, Тышкы иштер министринин орунбасары Динара Кемеловалар катышышты. Бул негизи максаты жанагы жаратылышта жаракат алган же болбосо браконьерлерден жаракат алган жаныбарларды, жапайы жаныбарларды ушул жерге алып келип, колдон келишинче ветеринардык жардам көргөзүп, тейлеп, ошону айыктырып, анан кайра негизи жаратылышка кое берүү максатын көздөйт да. Анан такыр эле жаратылышка жашай албай калат десе, анда бизде ушул жерде калып, ушул жерде багып, андан ары biz bağıp durabız. Bu tolgu menen Germaniyanın tabiat korgu sayızı menen koldonulup kelipat. Özünçe dağı bir NABU'nun bir programması var. İlbirist korgu degen. Oşogo atayın azıkkı uçurda bir 5000'den aşık müçö tüzdön tuşu İlbirist üçün bergen karajatlar olup atat da. Anan oşonun negizinde de oşul koldo olup atat. Табият менен таттуу мамиледе болуу деп Кыргыз Республикасынын конституциясында белгиленгендей, ата-бабабыздан калган жаратылышыбызды көздүн карегиндей сактап, муундан муунга өткөрүп берүү маанилүү дейт Кыргыз Республикасынын Германиядагы элчиси Өмүрбек Текебаев. Биз үчүн бул проект абдан маанилүү. Биз үчүн эмес, адамзат үчүн абдан маанилүү деп эсептейм. Кеп NABU'nun жаратылышты, ошон ичинде жаныбарлар менен канаттуларды коргоо үчүн кетирип жаткан акчасында эмес, кеп ушул иш аракеттердин маңызында. Жан жаныбарларды сүйүү, аларды сактоо, коргоо, жаратылышты коргоо. Биздин конституциянын преамбуласында жазылган. Табият менен таттуу жашоо деп. Бизде ушул ата-бабабыздан калган мураска İş yüzünde jetelep, körgözüp, bizim oşol bağlılıklarımızı jaŋılap jatkandığı menen maanilüü. Kırgızstandın ofisyalduu emes simvoldoru var. Birincisi bu ak möngülü aska zoo. Ekincisi bu Tuo Teke, Marco Polo. Üçüncüsü İlbirist. Kaysıl jerge barbagın? Бул үчөөнүн сүрөтү, бул үчөөнүн да эстеликтери коюлган. Ошондуктан бул иш-чара, бул проектиси, бул планда да биз үчүн абдан маанилүү. Германиянын жаратылышты коргоо союзунун Кыргызстандагы филиалынын жетекчиси Толкунбек Асыкулов уюмдун башкы максаты жаратылышты коргоп гана тим болбостон экологиялык билим берүү жагына дагы көңүл буруу экенин белгиледи. Экологиялык билим берүү, экологиялык тарбия берүү иштерин ушул жерде чогултуп, ушул жерден алып кетсекпи деген оюбуз бар да. Ошондо бала бакча, мектеп, вуз, анан жергиликтүү калк деп ушул боюнча экологиялык билим берүү, жанагы аң сезимди көтөрүү иштери жүргүзүлөт. Анан баягы биз ошол башка жерлерге да барабыз, бирок колдон келишинче ушул жерге да алып келип, мисалы үчүн кээ бир балдарды же студенттик практикага өткөндөрдү ушул жерден чогуу өткөрүп, өзүбүздүн адистери бар, башка адистерди да чыгарып, ошону менен ушул иштерди жүргүзөлү деген максат бар. Дүйнө жүзүндө, анын ичинде Кыргызстанда жоголуп бараткан жаныбарлардын тизмеси көп. Аларды жоготуп алуу коркунучунан сактап, колубуздан келген бардык аракеттерди жасоо менен келечек муунга өткөрүп берүүгө бүгүнкү күндөгү адамзаты милдеттүү. Кыргызстан!